Бүтін жерде қор болған мигранттар, шайлы деп башқасын байқалай қалған бейлік, сын айтам деп сұрақ берген журналист. Ушыл жена башқа маңызды жаңалықтар менен бүгін эфирде мен Наргиза Асекова. Саламатсыздар ба? Москва шаарында тамақтанучу жайлардын биринде кыргыз мигрант жигитке асылып өлкөдөн чыгарып жиберем деп одураңдаган Артур Цветков аттуу алып баруучуну MTV Россия телеканалынын жетекчиси Яна Чурикова акырын айтып ордуна коюп койду. Дорогие друзья, сегодня вы очень активно отмечаете мой аккаунт. Биз башында эчкандай комментарий бербей эле коюуну туура көргөнбүз. Анткени Артур Цветков 2006 жылдан тарта биздин телеканалда иштебейт. Бирок бул окуя улуттук аралык деңгээлге чейин өсүп кеткенине байланыштуу телеканалдын жана жеке позициямды айтып коюуну туура көрдүм. Биринчиден чоң эле кишилер мындай чыр чатактарды чече билиши керек. Экинчиден MTV телеканалы ар кандай расизм, агрессияга каршы болуп келген. Мындан сырткары Яна Чурикова Артур Цветковту социалдык тармактагы баракчасынан MTV'де иштейм деген маалыматты алып салуусун өтүнгөн. Эске салсак, уагында эң таанымал алып баруучу Андрей Малаховтагы мигранттарга карата сын айта коем деп сөзгө калып, акыры кыргыз тилинде кечирим сураганга аргас болгон. Ал эми Артур Цветковтун кечирим сурайм деген ою жок өңдөө. Бир чети арданасыңда, эгер бийлик жумуш орундарын ачып, жаштарга мүмкүнчүлүк түзүп берсе, кыргыз жарандары бөтөн жерде кор болбойт эле да. Учурда канчасы кемсинтилип, канчасы түрдүү кырсыктарга кабылып, канчасынын кабыргасы кайышып жүрөт. Эми бизде эмне жаңылык? Бизде баягыдай эле саясаттан башка эч нерсе жок. Алсак шаардык бийлик кадрларын орун алмаштыруу менен алек. Кимиси кайка которулганын окуп бербесем айтор баш айланып кетет. Бишкек шаардык каза кызматын көрсөтүү агенттигинин директору Аскербек Алиев иштен алынып, Бишкек Наабайкана муниципалдык ишканасынын жетекчиси болуп дайындалды. Бишкек Наабайкана ишканасынын мурдагы башчысы Марат Жумабаев Бишкек Суу канал башкармалыгынын жетекчисинин орун басары болуп кеткен. Аза кызматы Бишкек Наабайкана, Бишкек Суу канал ушул үчөө башчыларын сеники мага, меники сага дегендей эле алмаштырышыптыр. Орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт демекчи, эми бир жерди кыйрата албаган башка жерди гүлдөтмөк беле. Ал ортодо биздин күч структураларынын башчыларынын дагы парламенттен көзү өтүп жатыптыр. Кактус медиа маалымат агенттиги өз булактарына таянып, ушул аптада экономикалык кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын жетекчисинин орун басары Эмиль Жамгырчиев, Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын башчысы Канат Жумагазиев жана Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбеев кызматтарын тапшырып, бийликтин партиясы менен шайлоого аттанарын жазып чыгышты. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясы чоң азат менен чыккан Сыймык Жапыкеевти жогорку кеңештин депутаттыгына сот толгон соң деп каттабай койгондугу маалым. Бул жылкы парламенттик шайлоо капчыктуулардын кармашы болот деп Бакыт Төрөбаев шайлоого катышпай тураарын билдирди эле көп өтпөй Демократ партиясы дагы шайлоодон баш тартты. Мурдараак Кыргызстандын Коммунисттер партиясы дагы саясий өнүктүктөн чыгышкан. Эми ортодон башкалары дагы чыгып кетпесе эле мандат үчүн 42 партия атсалышат. Бишкек шаардык мэрия болсо муниципалдык кызматкерлерге мекеме таппай мүмкүнчүлүгү чектелген аскамсыз үй бүлөлөрдүн балдары тарбияланган борбордун имаратын тартып алуу аракетин көрүүдө. Эки ай мурун мэриянын чиновниктери аберек инклюзивдик окуу борборундагы балдарды сыртка чыгарып коюшкан. Пришли на фортепиано, занимались мой старший. Фортепианага келгенбиз. Кичүү балабыз кол эмгеги окуйт. Мэриядан кишилер келип, бут кийимдерин да кийгизишпей чыгарып коюшкан. Балдар коркуп калышкан. Биз оокаттарыбызды алып алып, башка эшиктен чыкканбыз. Анда сезим кризистик борборундагы балдарды жана аялдарды аберекке көчүрүп, сезимдин имаратына ковид менен ооругандарды жаткырабыз деп мэрия түшүнүү менен кабыл алууну суранган. Бирок имарат колдонулган эмес. Анда балдарды киргизиши керек эле да. Идет рабочий процесс. Я бы попросил не политизировать его. Я не политизирую. Мне интересно, что? Когда дети сюда смогут вернуться. Я пытаюсь ответить на ваш вопрос. Ну, решается, да? Да, вот сейчас мы решаем этот вопрос. Акыры чечим кабыл алынды. Эки айдан кийин бир добуштан майып балдарга эмес. Имаратты МТУ-нун чиновниктерине берип коюшту. Ну, сезим отказалась от предложения. Поэтому на сегодняшний день оно свободное. Эмнеге майып балдарга эмес? Чиновниктерге берилди деген суроого Бишкек мэриясы жооп берүүдөн баш тартты. Нурдин Арайтбекович,
Да. Здравствуйте, это вас беспокоит Юлия Кулешова, телеканал «Апрель». Мы сегодня делаем сюжет про вот этот центр «Оберег». Извините, я сейчас на выезде, у меня по избирательным участкам сегодня выездные. А может быть, мы можем подъехать к вам куда-нибудь и взять у вас комментарии? Нет, извините, я сегодня занят. Не, ну вы можете просто... Помните, вы же обещали, что это здание не будет никуда передаваться. Вот можете прокомментировать, как так получилось, что это здание отдали под нужды чиновников? Извините, у меня совещание идет сейчас, я не могу говорить. А когда вы сможете? Может быть, мы к вам подъедем? Жүздөгөн балдардын ата-энелеринин суранычын орундатышкан жок. Алар кайрыла берип эч майнап чыккан эмес. Мэр Азиз Суракматов окул борборунун жетекчиси менен жолугуп маселени чечүүнү убадалаган. Бирок андан кабар жок. Вице-мэр Татьяна Кузнецова дагы имарат балдарга берилерин билдирген болчу дейт окул борборунун жетекчиси Ольга Жабралиева. Вот представляете ансамбль, кыргызский танец, красивый кыргызский танец. И среди них, среди вот этих танцующих, ребенок с синдромом Дауна. Это же здорово. Который... Мына ансамбль, кыргыз бийи. Булардын арасында Даун синдромы менен ооруган кыз бар. Дени сак балдардан эч нерсеси менен айырмаланбайт. Балдарга тең эле дешет. Бул эң сонун нерсе да. Дени сак балдар толеранттуулукка, сүйүүгө үйрөнүшөт. Бул өсүп келе жаткан моон үчүн маанилүү эмес пе? Мэрия реабилитациялык борбор жаңы имаратка ээ болгон деп келет. Бирок ал жакта жогорку топтогу майыптар билим алышат. Глебушка, ну подними руку. Вот. Это младшая группа. Бул кенче группабыз. Балдарымдын жарымынын эпилепсиясы бар. Инклюзивдик окутуу деген эмне? Бул оорукчан балдар, дени сак балдарга аралашат. Бат эле аралаштырып жиберүү оор. Ар бир бала сонун, акылдуу, бирок алар оорулуу. Үчүнчү топтогу майып балдар бизде жок. Реабилитациялык борбор майып балдарга 20 жылдан бери жардам берип келет. 17 жыл балдар ушул Васильев көчөсүндөгү имаратта билим алышкан. Демек, мэрия бул имарат майыптарга эмес, чиновниктерге көбүрөөк керек деп эсептеген экен. Ал эми жогорку жактагылар сын айткандардын баарын эле сындырсам деген ниетте алсак, Айданбек Акматов аттуу журналист үч баштуу ажыдар келатат деп азыркы бийликти сүрөттөй койду эле дароо ИИМге сурак берип чыкты. Адатта биздин бийлик колдонгон ыкмаларды учурда Белоруссиядагы кеңири өздөштүрүп жатат. Президенттик шайлоонун жыйынтыгына каршы чыккан элди бирден терип кармаган күч органдары аларды кечирим сураганга аргас кылышты. Еще революцию будем делать? Никогда вообще в жизни. Будем еще делать революцию. Байкасаңыздар, жаштардын бети башы жанчылып, кыздардын чаштары жулмаланып калган. Мындай ыкманы Бакиевтер Лукашенконун кулагына шоорап коюшкан окшойт да. Канцеде Белоруссиянын жарандары эр жүрөк экен. Алсак, мурунку аскер адамдары бийликтин жоругун көрүп, четте карап турбастан каршылык пикирин өзгөчө жол менен көрсөтүшкөн. Всем привет. Я давал присягу своему народу. И глядя на то, что происходит в Минске своими глазами, я просто не могу гордиться тем, где я служил. И я не могу носить эту форму и хранить в себя ее дома. Ал ортодо Кыргызстанга келген туристтер эс албай эле таштанды терип жүрүшөт. Тагыраагы аргентиналык коноктор ысык көлгө эс алганы барышат. Барышса эле тегерек четтин баары таштанды. Анан алар тынч отура албай, таштандынын бирин калтырбай терип, тазалап кетишкен. Бул тууралуу алар өзлөрүнүн социалдык баракчаларына жазып чыгышкан. Эми уят эле, намыстуу элибиз дейбиз, ага жараша эс алганы чыккандан кийин аркабызды жыйнап кеткенди качан үйрөнөбүз? Эми болсо баягы эле коронавирус боюнча жаңылыктарга өтсөк, бул илдеттен көз жумгандардын саны кескин кыскарганы менен жугузгандардын саны суюла элек. Акыркы сутка ичинде илдетти 310 жаран жугузуп, 291 бейтап сакайып, 3 киши көз жумган. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар менен мен Наргиза Асекова тааныштырдым. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.